Ишканаларга бөлүнгөн каражаттын жалпы суммасы 100 миллион долларды түзөт. Пайысыз насыяларды ишкерлерге өлкөнүн бардык аймактарындагы 8 коммерциялык банктан алууга болот. Ошондой эле эрежеге ылайык 2 категориянын негизинде чакан жана орто бизнестеги ишкерлер каражаттарды 250 миллион сомдон 1 миллион сомго чейин ала алышат. Проект начался с 2021 года. Бул долбоор 2021 жылы башталып, 2024 жылга чейинки мөөнөтү белгиленген. Бөлүнгөн 100 миллион доллардан 50 миллиону жеңилдетилген насыяга 2 категориянын негизинде берилет. Чакан жана орто бизнестерди колдоодо кепилдик фонд аркылуу дагы каражат бөлүнгөн. Ошондой эле каражат алуудагы негизги максаттар так көрсөтүлүшү керек. Антикризистик иш-чаралардын алкагында Каржы министрлиги дагы ишкерлерге колдоо көрсөтүп, жалпы 1160 ишкерге финансылык жардам берилген. Ошондой эле өлкө аймагындагы ишкерлерге толук маалымат жеткирүү максатында бүгүнкү тегерек столдо сөз болуп, тиешелүү иш-аракеттер көрүлөрү айтылды. Дүйнөлүк банк биз финансы министрлиги Дүйнөлүк банктан кредит алып атат. Ошо кредиттин жарымысы кредит, жарымысы грант болуп эсептелинет. Ал эми кабинет министрлиги тарабынан ушул кредиттерди элдерге, орто жана чакан бизнестерге берүү бирден бир максаты болуп саналат. Буга чейин иштеп жүргөн орто жана бизнестерге пайызсыз 1,5 жылга берилет. Кыргызстандын экономикасын көтөрүүдө чакан жана орто бизнес менен алектенген ишкерлерге мамлекет тараптан дагы ар кандай жеңилдиктер каралып, жылдык соода жүгүртүүсү 8 миллион сомго чейингилер салыктан бошотулган. Бүгүнкү тегерек столго катышкан эл өкүлдөрү кыргыз ишкерлери үчүн ыңгайлуу долбоор болуп жатканын белгилешет. Долбоор биздин ишкерге да пайда болот, ошол эле учурда биздин мамлекетке да пайда болот. Ишкерлерди ушул мамлекет өзү колдоо көрсөтүп атат. Ошого ишкерлер сөзсүз бул таза жол менен барып, ушул мамлекетке налогун төлөп, бүт баарыны ушу мыйзам чегинде алып барса, бул өтө жакшы болот. Тегерек столго Дүйнөлүк банктын долбоору боюнча менеджери Эмико Тодораки дагы катышып, пайысыз насыя алууда тоскоолдуктар жана аларды чечүү боюнча аракеттер көрүлүшүн баса белгиледи. Сайрагүл Полотова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.